Карабура районда колдорун үчүккө алдырган 21 жаштагы жигит ооруканага жаткырылды. Анын эки колунун манжалары жабыркаган. Болжолдуу маалыматтар боюнча Арчагүл айылынын 97-жылы туулган тургуну ооруканага кечээ күнү саат 3-4 чамасында түшкөн. Дарыгерлер аны текшерүүдөн өткөргөндөн кийин эки колунун манжалары биринчи, экинчи даражада үшүгөндүгүн айтышты. Ага медициналык жардам көрсөтүү улантылууда. Бишкек шаарынын Осмонкул жана Фрунзе көчөлөрүнүн кесилишиндеги жылуулук өтүүчү түтүкчөдөн 30-40 жаштагы тоңуп өлгөн адамдын сөөгү табылды. Бул туурасында Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда кечээ күнү кечки саат 14 чамасында Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Бишкек шаарындагы куткаруу кызматынын куткаруучулары Азиат улутундагы тоңуп өлгөн адамдын сөөгүн алып чыгып, райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Чүй облусунда трансформатор майларын урдоого шектүү жаран Жайыл районунун 40 жаштагы тургуну кармалды. Кармоо учурунда андан канистрлер жана 200 литр май алынган. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Эске сала кетсек, буга чейин Чүйдө түндүк электр ишканасына таандык трансформаторлордон көптөгөн май уурдалгандыгы маалымдалган. Анда майы жок жабдуулар түтөп, айрым учурда иштен чыккандыгы белгилүү болгон. Алдын ала маалыматтар боюнча кармалган шектүү жарандын Чүй облусунун 4 районундагы трансформатор майы уурдалган 12 фактыга тиешеси барбы жокпу текшерилүүдө. Анда жалпыстан 3 тоннага чейинки май уурдалгандыгы айтылган. Бул уурулук иштеринен келтирилген чыгым 600 000 сомго бааланууда. Билим берүү жана илим министрлиги мектеп окуучуларынын каникулун 3 февралга чейин узартат. Бул туурасында ведомствонун басма сөз кызматы билдирди. Буга чейин министрлик мектептерде окутууну 30 январга чейин токтотуу буйругун чыгарган. Буйрук ал ылайык мектепке чейинки билим берүү уюмдарынын иш тартиби боюнча жергиликтүү бийлик органдары менен макулдашуунун негизинде аймактык билим берүү башкармалыгы тарабынан чечим кабыл алынат. Бишкек шаарынын 1 май райондук соту Жогорку Кеңештин депутаты Канатбек Исаевдин баш коргоо чарасын карап, аны 28 февралга чейин камакта калтыруу чечимин чыгарды. Бул туурасында Азаттыкка анын жубайы Жамиля Исаева кабарлаган. Анын айтымында сот иш боюнча тергөө улантылууда. Исаев өткөн жылы 30 сентябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети тарабынан кармалган. Буга депутат бийликти күч менен басып алууга аракет кылып жатат деген негизде интернетте тараган тасма себеп болгон. 2 октябрда Бишкектин 1 май райондук соту Исаевдин баш коргоо чарасын аныктап, 30 ноябрга чейин камакта калтырган. Ишемби күнкү сот отурумунда камак мөөнөтү 30 январга чейин узартылган. Бул боюнча соңку сот 26 январда кечки саат 6 жакын жабык каралган. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.